Ассалому алейкум рахматуллахи баракатуху. Бүгүнкү күн биз сапар менен Белек айыл өкмөтүнүн Борбордук мечитине келдик. Борбордук мечитинде биз азыр бир реклама бар да, ошол рекламаны тарталы. Биз айтуучу нерсе, 2022-2023 жылдары умра сапарына объявление бар экен, реклама бар экен. Бул рекламаны айткан болсок, биз жакшы ажы башчы Акимбай уулу Асылдин дамула жакшы алып барып келет сапарга, умра сапарына. Умра сапарындагы немелерди көрсөтүп койсок, жакшы болот эле. Акимбай уулу Асылдин дамуланы умрага алып барып келет. Пулуну билбедим, кайрылсаңыздар болот. Дареги Бел айыл өкмөтүнүн Борбаш жума мечитинде дареги имамы, жакшы ажы башчы, тажрыйбалуу алып барып келет. Баардыгы пулуну айтпады канча экенин, алып барып алып келет. Бар жогу жакшы ажы башчы умрага алып барып келет. Мына немеси, Акимбай уулу Асылдин ажы, дареги Бел Өрүк айыл өкмөтүнүн Борбаш жума мечитинин имамы. Ушул дамулага кайрылсаңыздар болот. Немесин жазып коем, атыны жана телефон номерин калтырам. Ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот. 25-ноябрь күнү, кудай кааласа, умра сапарына биринчи рейс алып барат. Кудай кааласа, биз аны өзүбүз кошулуп барабыз, иншаллах. Алып барып, жакшы алып барып алып келет. Ошентип Бел Өрүк айыл өкмөтүнө келдик эле, ушинтип реклама бар экен, тарттык. Бел Өрүк жума мечити, телефон номерин жазып коем, атын жазып коем, кайрылсаңыздар болот. Пулуну айтпады. 14 күнгө, 25-ноябрь күнү, кудай кааласа, Оштон прямой Медина шаарына конот. Оштон учат экен. Ошо барып неме кылсаңыздар болот. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Сиздер менен коштошобуз. Асылдин дамула жакшы ажы башчы алып барып алып келет. Асылдин каары. Азыр телефон номеруну жазып калтырып коебуз, кайрылсаңыздар болот.